Биз 2024-түн азыр бюджеттин экинчи жана үчүнчү окууда карап жатабыз да. Чындыгында, тарыхта болбогон нерсе болуп жатат, Акылбек Усенбекович. Бул профицит менен чыгуу деген, бул биз ушул жылдарга чейин билген эмеспиз да. Өзүңүз жакшы билесиз, чогуу иштегенбиз алтын соцто дагы. Качан болсо ушул биз, өзүңүз билесиз, жетишпей чыкчубуз да, дефицит менен чыкчубуз. Азыр жакшы иштер болуп жатат. Чындыгында, менде бир сунуш бар. Азыр республика боюнча мына баардык депутаттар социалдык объекттерди айтат: мектеп, бала бакча, жол жана ошонун баардыгынчы. Мен ошого айтып кетет элем, больницаларды айтып жатат. Бир сунуш да эми, өзүңүздөр карап көрөсүздөр. Мына биздин коңшу мамлекетте, Өзбекстан, Казакстанда курулуш министрлиги бар да. Азыркы күндө Госстрой дагы жакшы иштеп жатат. Ошого бир биздин азыркы күндө агенттикти ал, ошону министрлик кылуу боюнча да бир оюңуздар барбы? Ушуну мен сунуш берет элем, эгерде карап чыксаңыздар, жакшы болот эле. Министрлик боюнча сиз ушу жеке өзүңүздүн пикириңиз кандай? Ошо кыскача маалымат айтып берсеңиз. Бул эми адам баласынын өзүнө жараша болот экен, урматтуу Айбек Жапарович. Аны министрлик кылып, бирок кадры начар болсо, иштебейт экен да. Азыр эми жаш кадрды алып бардык, Нурдан Кемеловичти. Жакшы иштеп, шарактатып, биз абдан көп акча курулушка кетирген атабыз. Эмдиги жылы, аркы жылдары эгер иштеп кете турган болсо, мунун статусун көтөрүүгө даярбыз. Бирок менин жеке оюм, министрликтердин саны бүгүн деле көп. Бизден дагы чоң мамлекеттер бизден азыраак министрлик менен иштейт. Ошондуктан азыр Садыр Нуркожоевичтин дагы, өкмөттүн башчысы катары менин дагы структураны өзгөртүүгө оюбуз жок. Азыркы иштеп аткан менен мына профицитке жеттик, буюрса, андан арасыга жыла беребиз.